Ош шаарынын мэринин милдетин аткаруучу Алмаз Мамбетов Данги аймагына барып, көп жылдан берки көйгөй жаратып келе жаткан ичүүчү суу маселеси менен жакындан таанышты. Белгилей кетсек, жамгыр жааган сайын ак бура дарыясы ылайланып, калаада суу берүү токтотулат. Шаар тургундары кээде 2-3 күндөп иче турган суусу жок отуруп калышат. Мэриянын билдиришинче, бул маселени чечүү үчүн Бишкектен тиешелүү адистер чакыртылып, долбоорду ишке ашырууга 3 миллион доллар сарптылат. Шаардыктарга үзгүлтүксүз суу жеткирүүнү көздөгөн долбоор Евразия өнүктүрүү жана реабилитациялоо банкы тарабынан каржыланат.